Тахмина. О, Марсель. Билесиңби, эмнени айтайын дедим? Менчи, кечээ түнү бою уктабай чыктым. Эмне үчүн деп сурабайсыңбы? Эмне үчүн? Сени ойлогон үчүн, жаным, билесиң да. Сени ойлогондо жүрөгүм дүкүлдөйт, уктай албайм. Анан, Тахмина, билесиңби, эртең менен жумушка бардым, бирок жумуштар такыр астыга жылбай койду. Эмнеге? Сени ойлогон үчүн, билесиң да, жаным. Сени ойлогондо жүрөгүм дүкүлдөйт, эч нерсе кыла албайм. Анан дос балдар келди, «Жүрү, Марсель, Ысык Көлгө барабыз», — дейт, бирок мен «Барбайм» дедим. Мен ойлогон үчүнбү? Жок, жан, акчадан тартыш болуп атат кичине азыр. Бирок азыр баары бир экөөбүз сейилдейбиз, анан киного барабыз, баары жакшы болот, жаным Тахмина. Байке, байке, салам алейкум. Алейкум ассалам. Байке, күлө албайсызбы? А, жок, кереги жок, бара бер анан. Амай, байке, мен сүйлөшкөн кызыңызга гүл алып бербейсизби? Канчадан, айтчы. 200 сом. Тахмина, жан, сен үчүн 200 сом да аябайм мен. Бир эчке 170 кылбай эле эле. Байке, каяктагы 170? Мен булду кичинекейинен бери өз жаным менен өстүргөм, караңызчы, бой менен да чоң. Э, давай, бир эчке 170, гүлүңдү таштап кете бер, э. Эмне, 200 сомду сүйлөшкөн кызга кетире албайсызбы, ыя? Карачы, кандай кичинекей бала экен. Мен гүлдү алып берип койчу. Жаным, сен үчүн баарын алып берем мен сага. 200 сом, гүлүңдү таштап кете бер, э. Рахмат. Мына, жаным, бул гүл сага. Рахмат. Кандай сонун жыт. Сонун бекен, э? Баары бир мунун жыты сага жетпейт да, жаным. Демекчи, кино жөнүндө сага кайсы кинолор жагат? Мага романтика жагат. Романтика, жаным, эки билет алабыз. Эже, эже, салам алейкум, ой, кечирип коесуз, привет, алейкум. Эже, дөңгөлөк албайсызбы? Кереги жок. Амай, мен сүйлөшкөн жигитиңизге дөңгөлөк алып бербейсизби? Кереги жок дебедимби? Эже, мен подъездимде бир мощный БМВ турат, ошонун дөңгөлөгүн чечип келдим. Уурдалганбы? Ами, каякта уурдалган? Эмне, көзүңүзгө уру көрүнүп турамбы? Чечилген. Жаным, мен карачы, кичинекей болуп экен, мага берип койчу. Эми макул, эми канча? 500 сом. Эми 400гө эле бербейсиңби? Эже, каяктагы 400? БМВнын дөңгөлөктөрү 500дөн кем эмес. Эми мейли, макул, рахмат. Мына, жаным, бул сага. Магабы? Баары бир жыты сеникине жетпейт экен да, жаным. Йоу, бери. Тур, очередь. Эч ким жок го, агай. Биринчи болосуң. Агай, бүгүн машыгабызбы? Бүгүн машыкпайсың. Албайсың бирдеке. Акча жок. Акчаң жокпу? Жок. Бери келчи. Жок акча. Жокпу? Мен анда сага ручки. Агай, төртүнчү жолу алып атам мен. Алды. Бешинчи жолу жазып коем, баары бир. Бийна беш ручки. Оу, берге. Агай. Тур, очередь. Агай, эч ким жок го. Биринчи болосуң. Албайсың бирдеке. Агай, акча жок да. Жокпу акчаң? Жок. Бери келчи. Жокпу акчаң, а? Жок акча. Мен анда ручки. Агай, тогузунчу жолу алып атпаймынбы. Эй, 10-жолу жазып коем, баары бир. База 10 ручки бар. Салам алейкум. Алейкум салам. Арак барбы? Бар. Пивочы? Бар. Шампанчы? Шампан да бар. Мына. Акчам жок. Эмне кыласың? Акчаң жокпу? Акчам жок деп атпаймынбы? Оу, бери кел сен. Акчаң жокпу, братан, а? Жок. Братан, аны мына балага жазып коем. О, ништяк. Баары бир. Так, вина, бир шампан, арак, пиво. Кандайсың? Жакшы, өзүң кандай? Бүгүн эмне кылдың? Ой, бүгүн эртең менен турдум, жуундум, тамак ичтим, маникюр кылдым, ага уже анан кеч болуп сени менен жолугушуп атам. Кел, соттон. Байке, саламатсызбы? Саламатсызбы? Сиз бокалды сындырганыңыз үчүн 300 сом штраф төлөшүңүз керек. Кайсы бокалга? Могу итирейген кичинекей бокалгабы? Ооба, ушул итирейген кичинекей бокалга 300 сом төлөшүңүз керек. Койчу, койчу. Кичинекей эле Мен бокалга. Охрананы чакырам. Ким ал? Чакырчы, бар. Чакыр, каалаган. Охрана! Салам алейкум, байке. Сиз бул бокалга 300 сом төлөшүңүз керек. Төлөбөйм. Байке, коюңуз эми, төлөп коюңуз. Өзүң менен тең бокалга төлөбөйм. 300 эле сом, байке, бул жерде шарт ушундай. Эмне кыласың? Жаман болуп каласыз, байке, азыр. Төлөп койсоңузчу. Менби? Жаманбы? Ооба. Төлөп коюңуз, байке. Могу бокалга. Ооба. Байке, жаман болуп каласыз. 600 сом болуп кетти, байке. Сен санап турчу. Жаман болуп каласыз, байке. Коюңуз, байке. Сындырба. Ооба. Коюңуз дейм, байке. 900. Акыркы жолу айтып атабыз, байке. Шанс берели дагы бирге. Байке, коюңуз, акчаңыз өсүп атат, байке. Байке. Жөн эле коюңузчу. Бизде иштер түгөнүп калат, байке. Азайып атат. Бизде аз да иштер. Жөн эле кете бериңизчи, байке. Пожалуйста. Рахмат, байке. Келип туруңуз. Администратор, биздин айлыгыбызга жазып коесузбу? О, байкеникин. Зато башка идиштерди сактап калдык, э? Биз саке бокебиз да. Эй, саке. О. Генийсиң, э? Так, эсиңде болуп экен пока. Жүр, алып коеюн. Э, Куба. Оу. Эмне маанайың жок? Че-то вообще эле маанайым жок болуп эле жүрөм. Эмне анча? Билбейм. Музыкадан койду, анда маанайың жок. О, туура айтасың. Мындай эле. Опа, э, могу, а, Гангам Стайл. Э, бул жаман хит болуп атпайбы азыр? Ой, тажадым ошондон. Канча болот ушуну уккан? Э, бул хит амай, брат. Андан көрө башка бирдеме угамчы. Опа, айттым эле, эй, Гангам Стайл хит болуп атат. Коча. Андан башка ыр жокпу? Башка бирдеме угамчы. Айттым эле, эй. Э, Гангам Стайл деген дайымачы, дайыма хит болуп келген. Андан көрө Кыргызстан обондорун угамчы, аякта точно Гангам Стайл бар да. Оттой жаңган сай. Гангам Стайл. Айттым эле, эй. Укпайсың да, укпайсың. Э, бул хит, хит, хит. Э, койчу, жакпайт ушу Гангам Стайл деген, тажадым уже. Все, бияка токтоп эле. Все, машинаны өчүрөм. Мына музыканы да өчүрөм. Все, тажадым. Э, сен өчүрдүңбү? Токтосоң, кайра Гангам Стайл дейби? Каяктан чыгып атат? Көчөдөн чыгып атат, келип укпайбы? Ким бул? Опа, Gangnam Style. А, ой, бул Псайбы? Эй! А, кой. Айдасаң артынан не? Каяктагы артынан? Жүр, кеттик, барып диск алабыз. Бек Барбиевдин ырларын алабыз. Все, кеттик. Все. Вай. Болбойт андай. Все, кет. Э, Данчик. Оу. Кичине движение кылбайлы, брат. Кылыш керек. Движение. Сен андан көрө менин кошунамды уктуңбу? Ким? Эсен байкечи. Үч кыз бар эмес беле? Анан? Короче, бир жака кетип атыптыр да. Үчөөнү чогултуптур. Эмне ала келейин дептир үчөөнөчү. Анан? Улусу айтыптыр, мага бир нормальный көйнөк ала келиңизчи депчи. Эмне, көйнөгү жок экен? Ошондой окшойт. Экинчисинен сураптыр, экинчиси бир нормальный күзгү ала келиңизчи дептир. Күзгү? Үчүнчүсүнөн сураса, гүл ала келиңизчи дептир. Ошондо жыйынтыгында эмне болду? Э, доско, өзүң ойлосоң, атасы Россияга кетип атса иштегеничи. Анан каякта гүл, күзгү, көйнөк сурайт да, кичине машина, үй, движение сурабайбы? Алар бизде эмес да, бизге. Движение дегенди түшүнбөйт. Тиги райондо Азамат врачка бар го. Ошону кечээ сабап койдум. Анан? Братанымды чакырып келем деп атпайбы? Салам алейкум, жигиттер. Э, кандай, братан? Жакшы. Купа, О, братан. сен мени сыйлайсыңбы? Сыйлайм, братан. Сен мени уважать этесиңби? Уважать этебиз, братан. Сен менин брачкамды сабап койгон турбайсыңбы? Э, братан, сен братишкаң козел да. Эй, Куба, эй, сен мени сыйлайсыңбы? Сыйлайм, братан. Сен мени уважать этесиңби? Ооба, братан. Уважать Сен менин брачкамды көзүнчө башка чаап койдуң, э. Братан, сен брачкаңа айтып атпаймынбы, козел. Эй, Куба, эй, сен мени сыйлайсыңбы? Ооба, братан. Сен мени уважать этесиңби? Сени, братан, бүт Бишкек уважать этет. Эй, сен менин брачкамды көзүнчө эки жолу башка чаап койдуң, э. Э, братан, сенин братишкаң козел. Эй, Куба, эй. Разборкаң кереги жок, кеттикчи. Кийин чакырып келип отур братанын разборкага. Движение кылбай андан көрө. Движение кылыш керек болчу. Шуңкар бар го. Ошону кечээ сабап койгон болчумун. Братан ээрчитип келе электе кетип калбайлыбы. Э, кеттикчи, а то разборкалардан ташап кеттим. Движение. Эмне, жыкы? Бүгүн эмне күн, билесиңби? Жаңы жылда. Бүгүн вторник. Мусорканын баарын элди тазалап кетти. Бир да бөтөлкө жок. Элди тазалап кетти. Ооба. Кыкы. Не? Мен сага белек берейинчи. Белек? Жаңы жылың менен. Рахмат, рахмат, рахмат. Сага Рахмат, рахмат. таза бөтөлкө жууп тазалап койдум. Э, жыкы. Мен да сени ойлодум, эй. Ооба. Көзүңдү жумсаң. Бас эми. Каяка? Бас. Каяка? Бас. Ачма көзүңдү. Ачма, ачма. Мага белекпи? Белек ачма, таптакыр. Азыр мен сага айтам, ачасың. Жыкы кандай эмесе. Жаңы жылы менен! Э, жыкы, ач көздү. Э, биякта, биякта. Жаңы жылы менен, жаңы жылы менен. Рахмат. Эй, эй, уксаң, жыкы. Э, бул мусоркага 3 күндөн бери эч кимди жолоткон жокмун, эй. Бар, бар, бар. Керек. Качан келет, качан келет? Кандайсың, жаным? Кандай? Жаным, карасаң, менде бир нерсе өзгөрүлдү. А, эме, жаңы прическа. Кайдагы жаңы прическа, жаным? Жакшылап карасаң. Азыр, азыр табам. А, жаңы көйнөк сатып алдыңбы, э? Кайдагы жаңы көйнөк? Жакшылап карачы, жан. Азыр, азыр. А, мына жаңы сөйкө сатып алыптырсың. Кайдагы сөйкө? Экөөбүз 2 жылдан бери сүйлөшөбүз, жакшылап ойлонуп карачы. А, таптым. Саатыңды сол колуңан оң колго кийип алыптырсың. Кайдагы саат? Мен эми сүйлөгөндү үйрөндүм, мен эми дудук эмесмин, жаным. Куттуктайм.